29-шайлоо округунан Жогорку Кеңештигине депутаттыкка талапкер болуп аткан Темирболот Абукеев үгүт кербени менен Кочкор районунун Кара Күнгөй айылындагы шайлоочулар менен жолугушууга сапар алды. Биз Казарман, Жумгал, Балыкчы, Кочкордун ар бир айылы боюнча мен жооптуу болуп калам да. Ошон үчүн ошол ар бир айылы боюнча биз анализдеп, кайсы айылда суу жок, кайсы айылда суу бар деп, таза суу маселесин эң биринчи көтөрүп, биринчи биздин алгачкы программаларыбызды коюп атабыз. Да туулуп, ушул жерде өсүп, ата бабасы баары тең ушул жерден өскөн, ушул жерден чоңойгон, ушул жердин даамын татып, тузун тартып, ушул жерден ушу өзүбүздүн бала, бул өзүбүздүн кулунубуз. Мынакей, бул жерге келип иштеп, бул бизде айыл өкмөтү болуп иштеп турганда деле бир топ жумуштарды жасады. Анын баарын кайталап айтып отуруштун кажети жок. Биз элибизге келип кызмат кылбасак, качан? Мен 50гө чыкканда келип кызмат кыламбы, 40ымда келип кызмат кылбасам, 60ымда келип кызмат кыламбы? Ошон үчүн мен ушул жерге белимди байлап, элиме кызмат кылып беришим керек деп туруп чыгып атам. Мен ойлойм, таза шайлоону баардык президентибиз Садыр Нуркожоевич менен Камчыбек Кыдыршаевич орнотуп берем деди таза шайлоону. Биз таза шайлоо менен барышыбыз керек. Кээ бирөө акчалары менен баратат, кээ бирөө башкалары менен баратат. Биз акчабыз жок, элибизге таянып, таза шайлоо менен баратабыз. Элибизге кылган кызматыбыз бар деп баратабыз, тууган уругубуз деп баратабыз, бир тууганыбыз баратат, жакшы адамдарыбыз, колдоочуларыбыз деп баратабыз. Азырчы менин таянганым сиздерсиздер. Сиздерге ишенип, сиздердин батаңыздарды алып, кудайым буюрса, ушул Жогорку Кеңешке баратабыз. Мени шайлайт деген үмүттөмүн. Шайласаңар, номер 12- жерге птичка коюп бериңиздер, суранам. Рахмат. Кандай жаркылдап, сонун күн тийип турат. Темирболот ушундай бала, өзү жаркылдаган жакшы бала, адамгерчиликтүү. Бизде айыл өкмөт болуп иштеп жүргөндө кандай маселе менен барбасаң, ошонун баарын так аткарып, ишке ашырып берчү. Ээрге бекем, ушул эл бараткан, журтту багам деп бараткан жолу шыдыр болсун, жолдошу кыдыр болсун. Айта берсек, сөз көп. Астында аты арыбасын, колундагы камчысы түшпөсүн. Сиздер берген батаны Алла Таалам кабыл кылсын. Бирөөнүн көзүнөн, бирөөнүн сөзүнөн деген кыргыздын жакшы бир сөзү бар. Аттанып аткан жолуңду, басып бара жаткан кербениңди Алла Таалам жолу шыдыр, жолдошу кыдыр болсун. Бирөөнүн көзүнөн сактап, бирөөнүн сөзүнөн сактап, жолуң шыдыр, жолдошуң кыдыр болсун. Омин. Омин, Аллаху.